Турабыз, бузуке, айтылуу залкар төрүндө. Алай менен чоң Алай, Оштон айтам саламды, айтылуу бузуке, ошол өзүңө. Акындык деген салт экен, анда кабыл алаба сөзүмдү. Азыр жыл санап өтүп жаткан соң, жолугушууду кыйындап бараткандай сезилет. 5 жыл өтүп кетиптир. Тобулбулу токомдун тоюнда келип жолугуп, далай өткөн кеткен нерсени айттык эле той кошулуп. Бүгүн таң атайы Токтогулдун жерине, Кетмен төбө чегине атай сизди суранып, сизди көрүп кубанып, аталардын салты деп кылымдан келген уланып, те корголдой болгон атамдын ал жерде музейине токтодум. Андан берин аралап, сизди кадимки Тобулбулу токомдун жеринен таптым окшодум. Амансызбы, жанаба? Айыл кандай, эл кандай? Мен алыстан айтып саламды, сиз токомдун 155 жылдык тою экен, алып келдим кабарды. Салам айтсаң, Абдыке, мына жүрөктөн садык адамым. Өзүң айтып өткөндөй, Абдакем качан келет деп мен де сагынып жүргөн убагым. Караныңды көргөнгө амандашып, кол алып, бүгүн толкунданып турамын. Мен эртең менен кеп уктум, Абдыбали балабыз Кетмен төбө жерине келе жатат деп уктум. Жана Чычкандын тоонун ичинде, боз үйлөрдүн түзүндө жаркылдап сонун эл менен болуп атат деп уктум. Шаңдуу өнөр баарына толуп атат деп уктум. Анан, бузуке, кабар мындай болуп: Токтогулдун жеринен, кадимки Токтогул атам элинен Абдикем барат ал жерге, алдынан тосуп барыңыз, осы жерден кучактап бир Абдикеден кабар алыңыз деп мага кабар келгенде, бул жакты көздөй жөнөдүм. Өзүң жакшы билесиң, бул Кетмен төбө өрөөнүн. Мен Коргал атам музейге жакындап мен келгенде, сыр өтүп мында келе албай кайрылып калдым ал жерге. Коргол атам музейде эки ызырды төкпөсөк, эки ызырдың айтпасак, ал жерге чыны болобу? Анткени Коргол атам жанында тим эле кулакка чиркин карасаң, угулган сыйтоону Коргол атам жанынан бул жакса селип, мен келип бүгүн өзүңүздү көргөнгө чындыгында кубанып мында турамын. Баятан бери каратап, бикем келип айтса деп комузумду бурадым. Анткени бу Токтогулдун жеринде, музейдин так өзүндө, Токтогул атам үйүндө, Токтогул атам төрүндө, карачы, монобудай турганда не бир акындар, ырчылыкка жакындар, не бир заркалдар, не бир өнөрдүн те башында турган укмуштай бул жерде не бир сонун залкар бар. Ошолордун баардыгынын арасында турганда мен ыраазы болдум, Абдике. Кайрадан бир кайрылып, токомдун кутман жерине болгондо да, кадимки музейдин кутман төрүнө көңүлүңдү бөлгөнгө келиңиз, Абди, келиңиз, келип бир салам бериңиз. Кадимки Токтогулдун жергесин ушинтип аралап жүрүп көрүңүз, сонун талантты телевидение дегенге тартып жүрүп көрүңүз. Не бир сонун талантты арты сонун бийчине же болбосо ырчыны чекесинен баалаңыз. Анткени, Абдике, Токтогулдун жерине далай жолу келгенсиз. Өзүңүз да чындыгы кыргыз элдин ичине төбөсү бийик көрүнгөн, эмгеги сиңген эрденсиз. Эмгек сиңген эмине бүгүн төшүңүздө жаркылдап, эмгек сиңген артистте Кыргызстанга болду деп, Абдикен Бактаалага конду деп биз да кабар укканда толкунданып жүрөбүз. Сизди чының, Абдике, жүрөктөрдөн сүйөбүз. Кадимки Токтогулдай атанын устаты Коргоол баласы жанында ыңырдап жаткандай. Ага менен иниси экөөбүз көрүшүп бүгүн турганга, анда көңүл бөлөлү комуз менен ырларга. Сиздин жаныңызда турганда өзүнчө эле жыргалда, анткени ыр жыттанып турасыз. Ар бир сөздүң айтканга ыр өнөрдүн ичинен сыр жыттанып турасыз. Сыр дегеним эмне? Сырдын баарын мынакей Токтогулдун төрүнө чачып келген экенсиз. Мен кутмандуу жерге келдим деп, сонун өнөрдүң айтып келген экенсиз. Абдике, келиңиз, анда келиңиз да, бир жоруң айтарым сонун сөздөрдөн анага баштап айтып бериңиз. Ой, рахмат, рахмат, музыка. Мына чоң рахмат сизге, Алла Таала насип кылды. Урматтуу телекөрөрмандар, амансыздар. Мен ошо аптыгып кетип, Айтылуу токомдун жерине келип, эл менен амандаштык, андан мурда сиз менен амандашып. Ай, рахмат. Бул дагы Алла Тааланын берген насиби. Бүгүн ушул Ак таңдай телекөрсөтүүсүнө атайын ат арытып, ЭлТР телеканалынан быйылкы ушул тоо булбулу Токтогул атабызга 155 жылдык мааракеси болот экен. Анан ушул атайын те Сибирге барып, Шиберге деп коебуз, токобуздун ошол бир кезде абакта жүргөн жерлерин көрүп, эл менен сүйлөшүп, ал жерде жашаган биздин ушул мекендештерибиз менен сүйлөшүп, кандай кыйынчылыктарын көргөнүн ал жерден тартып, ал жердеги биздин орус бир туугандар менен дагы ушул дидарлашып, анан кийин быйылкы ушул 155 жылдыктын шаанисин, шарапатын деп коелук, ошол жактан баштап, анан кийин мына уланып келатат. Ушул Ак таңдайды мынау сентябрь айынан баштап, ушул өзүңүз менен баштап, өзүңүздү ушул кадимки Токтогул өрөөнүндөгү Токтогул атабыздын ушул музейинен баштасак деп ниет кылдык элек. Аллам насип кылып, ушул жерде жолуктуруп отурат. Ошол жолугушканыма өтө кубанычтамын. Эми биз элден көп угуп жүрөбүз. Бир кездерде, учурда өзүңүз айтсаңыз аны, дал ушул музейлер курулганда кыргыздын бир залкар чыгаан инсаны Айтылуу Бегмамат Осмоновдой атактуу чыгаан инсан ушул жерлерди, музейлерди курдурганда өзүңүз маданиятты жетектеп турган экенсиз. Ошол жерден сөздү баштайлык. Эми бунун курулушу, токомо болгон элдин ынтызарлыгы, элдин талабы, токомдун чыгармаларына болгон талап кандай болгон? Эми, Абдике, абдан чоң рахмат. Мына канча жолдон басып далай келип жүрөсүз. Дагы бир жолу кайрылып, ушу токомдун капырай 5 жыл өтүп кеткен экен да, кечээ эле Билинбей эле өтүп. жылдыгында бүт Кыргызстан дүңгүрөп майрамдабады беле. Эми мен бир нерсени, Абдике, сиз келгенде дайым жүрөгүм толкундайт. Мен өзү төкмө акынсыз деп айтасыз да, анан ошондо дагы ошол сөзгө да ичимен күлөм. Себеби мен ушу өзүмө караганда, ошо кыргызда төкмө эле эмес, жамакчы деген акын бар да, ошо жамакчылардын катарында дагы ылдый жагыраагындагы болсом керек. Мен өзү кошуп көп ырдабайм, баягы кошуп ырдайлы. Эми бүгүн бул жерге келгендейин деп кичине ырдадым. Эми эл дагы туура кабыл Сиз алат. көбүнчө баягы дайранын тияктагы океандын четин чыгарып коесуз да, ошол үчүн баягы өзүңүздү ошондой ойлойсуз. А жалпы эл антип ойлобойт, сизди төкмө деп ойлойт баардыгы, билишет аны. Акыбалга жараша дегендей, эми баягы ырдап жүргөн кишилер көрсө эми деп да айтып калышпасын деп кечирим сурап аткандагым да. Жок, эми ал Анан, жөн. Абдике, мынау Бекмамат Осмонович жөнүндө, арбак ыраазы болсун, абдан жакшы айттыңыз да. Мына сиз экөөбүз азыр касиеттүү баягы Анатай Өмүрканов акыныбыз жазган эмеспи, «Кетмен төбө — акындардын меккеси» деп, меккеси деп. Мына ошол меккедей ыйык жерде отурабыз. Мына бул касиеттүү жер, кадимки Токтогул атабыздын музейинин экинчи залында отурбайлыбы. Азыркы шартта менин ушу багыма жазылды окшойт. Мен ушу Токтогулдун маданият башкарма, маданият бөлүмүнүн башчысы болуп, бир 17-18 жыл эмгектенишке туура келип калды. Ошол мезгилге баягы Төлөгөн акенин «Келкел» романында жазылгандай болуп, бир адамга келгил келгендей, менин дагы ошо чыгармачылык ишемери келгел келген учур болду окшойт. Себеби менин багыма Бекмамат Осмоновду Кетмен төбө жергесине Алла Таалам биринчи секретарь кылып алып келди да. Анан буга чейин Бекмамат Осмонович менен көп тааныш болбогон киши, бул кандай жетекчи болду экен деп турдук. Анан бул маданиятты, чарбаны, эме, баардык жагынан өтө. Өнүккөн, акыл парасаты да келишкен, бой келбети да келишкен. Анан азыркы мынау жетекчилик ишиндеги бир нерсени айтканда, ушу шар аткарып кеткен жактарын Бекман көз алдыга элестеп турат. Атаң көрө андай инсан эми кыргызда бир саналып жаралат деп эле тартынбай эле айтса боло тургандай. Мына ушу Токтогул атабыздын музейине келип баштаганда, маданияттын башчысы катары мен жанында ээрчитип жүрчү, такай жүр жанымда деп. Ушу кадамдап басып, кайран киши, мына монобу жерден казыкты каккыла, монобу жерден мону жерге чейин монунча кадам болот экен деп, метр менен ченегине чейин кадамын басып, мынау музей бери карап туруш керек, күн тийгенде музейге күн нуру чачырап тургандай болсун деп, кайран киши токондун ичиндеси баарын элестетип туруп, ушул музейди башынан баштап, биринчи казыктан баштап, ушул музейди бүт көрүп, мунун 16, 20га жакын штат менен ачылды да. Ал кезде Акын Токтосарович министр эле, Бекман первый секретарь. Ушул Токомдун музейи Токомдун 125 жылдык юбилейине карата 20га жакын штат менен анан Кыргызстанда ушул музей ачылды да. Мында Бекмамат Осмонович ачты. Бекмамат Осмонович ушундай ушул музейди тургузду деп айтсам, эч эме жок да. Каякта жетекчилердин баарын алдырып келип, каяктагы Ош облусунда Ринат баягы Сатаровичти. Иә. Кулматовду. Кулматов, Ринат Сатарович беле, Кулматов. Ушул киши обкомдун секретары эле, небир жетекчилердин баарын чакырып отуруп, анан ушул музейди тургузган. Бул Бекмамат Осмоновичтин. Андан кийин ошого удаалаш эле Коргол атанын музейин дагы, бул жакта музейлердин комплекси, чыгармачыл инсандардын комплекси турушу керек жана Коргол ата музейин дагы, аны дагы кадамдап басып туруп, Бекмамат Осмонович мына жерде мына Коргол ата музейи болот деп бизди ээрчитип жүрүп. Кетмен Түбөнүн эли Бекмамат Осмонов дегенде азыр кадимкидей сыймыктанып, кайран киши деп эскерип Кайран киши, жайы жаннаттан болсун. Эскерип атат. Ар бирибиздин эле кичи мекенибиз бул биздин эч нерсеге алмаштыргыс айылыбыз. Туулуп өскөн айылынан чыккан инсандары менен ар бир замандашыбыз сыймыктанбай койбойт. Анда сөз башынан болсун. Мына ушундай өз айылынын сыймыгы ал эле эмес, ошол районго аты берилген тээ Кетмен Түбө өрөөнүнүн Чолпон Ата айылдык округунун Каптал Арык айылынын айтылуу тоо булбулу Токтогул Сатылгановдун боз ала чаң болуп көчө боюнда ойноп жүргөн бала чагы деги эле бүтүндөй өмүрү өткөн жерине, кичи мекенине атайын ниет максат менен ал жердеги Токтогулдун урпактары, айыл тургундары жана музейи менен таанышып, акындын арбагына таазим этти. Не бир деген керемет байлыктарды, маалыматты, материалды батырган музейине кирип, ал жерде акындын дүйнөсүнө дагы да тереңирээк сүңгүп кирип таанышып, ал жердеги акындын кармаган туткан буюмдарын көрүп, кенен маалымат алдык. Токтогул Сатылгановдун музейинде турасыздар. Токтогул Сатылгановдун музейи 1989-жылдын 5-октябрында ачылган да. Анан мына ушу үч экспозициялык залдан турат музей. Мына ушу биринчи залы, кыскача айтканда, мына биринчи залы мына ушу акындын төрөлгөнүнөн баштап, кайсы жерде төрөлгөнү, андан кийинки балалык чагы, андан кийинкиси мына башталган чыгармачылыгы, анан сүргүндө кеткендегиси, кайта сүргүндөн келгендегиси менен камтылат биринчи зал. Экинчи экспозициялык зал, эми аяка жеткенде айтайын. Мына биринчи залында ушу Током, мына азыр турасыздар мына Чолпон Атада. Бул жерден 2 километр өйдө Куш Суу деген айыл бар. Ошол жерде, Кыша деген кыштоодо төрөлгөн да өзү. А өзү түпкүлүгү, ата теги мына айтылып, мына жакта жазылып турат, айтылган боюнча ал айдан сарттар уруусунан чыккан булар, сарттар уруусунан. Анан ошол уруу төрт урууга бөлүнгөн: Кудаян, Атаян, Сасык, Мадыш болуп. Мына ушу Чолпон Ата айылы мындай көбүнчө Атаян уруусу жайгашкан. Ошо өзү жашаган жана өзү төрөлгөн жерде Сасык менен Мадыш, Куш Суу айылында. А Балыкты деген айыл бар, мындан өйдө дагы тоо айылдар бар, алар Кудаян уруусу деп коет. Мисалы үчүн, менин кайын журтум Кудаян уруусунан. Жан дүйнөбүздү элге көп тарабаган кызыктуу, таң калыштуу маалыматтарга байытып, анан да кызыгы, Токтогулдун кайда барса жанына ала жүрчү, ал эле эмес, ыңгайлуу кылып чапанын ичине сала жүрчү комузу ушул мезгилге чейин эч кимге берилген эмес экен. Жергиликтүү эл өздөрү ыраазы болуп, акынга тоо булбулу Токтогулдун чапанын жаап, комузун колго берди эле, биздин акын да жөн турбастан ал жерден моминтип төгүп жиберди. Саймадай кос жер экен, сай сайдай да көл экен, асман тире тоолоруң асман. Атактуу кетмен төбө экен, шары кайың, шамшыкан, түгөнбөс туз жел экен. Музейге кирүүчү жалпы замандаштарыбыз катары кол жазмабызды таштаган соң, музейдин алдында жалпы эстеликке сүрөткө түшүп, андан ары Узун Ахмат дарыясынын жээгин бойлой музейден 3-4 чакырым алыста жайгашкан демократ акын Токтогул Сатылгановдун кабыры коюлган бейитке көздөй бет алдык. Сизди өнөр адамы катары мен атайын кайрылып, урмат сыйыбыз бар сизге, жалпы эле элдин урмат сыйы бар сизге. Анан эми ушул Токомдун айтыштарынан, анча мынча Коргол атабыздын айтыштарынан, дагы чоң залкарлардын көп эле айтыштарын айтып жүргөнүңүздү билебиз да. Анан ошол айтыштарды жакшы билген инсан катары биз сизди төкмө дейбиз. Абдике, ушу чыгармачыл адамдарга өтө жакындан мамиле кылган, ушуну ушуларды да бир эл көрүп калса экен деген инсансыз да, кудайчылыгыч же болбосо далай инсандарды Биздин жумушубуз. Үйүндө эле жатпай, ошону мына биз унутулуп калганыбыз качан, кой, бизге келиң деп кайра чакырып отурганыңызга чоң рахмат. Эми Токомдун айтыштарын, санатырларын айтып отурса, залкарлардын баары айтып келатат. Мен бир Тууган байекенин китебинен алган бир жер ыр бар да, Током менен Коргол экөөнүн айтышы. Коргол атабыз менен Токтогул атабыздын айтышы. Бул көп, бул кыргызда айтылат да. Бул Коргол менен Коргол Токомун шекирти болсо, Токтогул устат болсо, кантип устатына каршы ырдасың дегенчи. Анан бул Тууган байекенин китебинен алгам, Тууган байекенин өзүнүн оозунан уккан жокмун, китептен алдым, ошону айтып берейин. Жакшы болот, угалы эл журт менен. Бул Тууган байекемдин китебинде турат. Бир ошо Токон менен Коргол атабыздын ээрчишип жүргөн заманында Аксыдан, бул Кетмен Төбө, Аксы жайыты бир жайлоо бир эл эмеспи, Аксыда Айт мырза деген аш болуп калат экен, ашы болуп калат экен. Ушул Айт мырзанын ашына Коргол атабыз Токтогул ата Эшмамбеттерден бир 2 күн эртерээк барат экен. Себеби Коргол атам айтчу экен: «Мен эми чобур менен жүрөм, силердикиндей атым тың эмес, мен алдыраак бара берейин, анан силер баргыча током келатат, током келатат кылбайынбы», — деп койчу экен да, баягы жарыя кылам депчи. Анан ошо Айт мырзанын ашы деп айтылат. Бардым дейт, Коргол атамдын айтымында да, бул Коргол атамдын эс көрүшү менен Тууган байекенин китебине жазылган. Анан бардым дейт, бир күн ырдап, баягы токомдор келгиче деп чогулган элдин тигинисине барып ырдап, мунусуна ырдап, Токтогулдун шекирти, окуучусу Коргол келиптир, Корголдук кыла деп элдин баары көңүлү мага бурулуп, токомдор кечирээк эле келсе экен деп атам дейт. Биякта тапканым, баягы каражатымды айтат, бир эки жылкыга таяп калды дейт. Кудай эми дагы, кудай бере көр да эми деп, баягы каражат деген каражат эми. А улам түшкөн каражатты белиме түйүп коюп ырдап отурам дейт. Анан током эртең келет деген күнү бир үйгө алып барып мейман кылышты дейт Корголду, Коргол атабызды. Анан мейманчылыкта отурганда ошол жерде балдар күүлөнүп алып, баягы жашыраак көпкөн балдар да бар болсо керек. Анан тиги аракты Коргол атам, бизде Кетмен Төбөгө арак Таластан келчү экен да, Казакстандан Таласка келип, Таластан анан Кетмен Төбөгө алып келишкен аракты. Арактын атын атабай, 40-ынчы деп коюшу экен, жанагы 40 градустанчы. Коргол атам анан ошо 40-ынчыдан бозого кошуп берди окшойт деп айтат экен да. Коргол атам бозого кошуп берди окшойт. Анан тиги балдар айтты дейт: «Коргол ата, бир сабал бар сизде». «Айткыла, балдар». «Ой, ушу Коргол ата, Коргол ата дегенди караңызчы, элдин баары сиз деп атат, элдин баары сиз деп турат. Токтогул ата эми сизди жолго салыптыр, үйрөтүптүр. Эми Токтогулга каршы бир айтышып койбойсузбу элдин көзүнчө? Анан ушу Токтогул эле кыйын болуп эле, анан сиз мындайраак эле жүрө бересиз», — деп, анан баягы токура башташыптыр да. Анан Коргол айттым дейт: «Эй, ал сөзүңөрдү койгула, мен устатым, мен ошол киши кылып, ошонун этегин кармап, жармак деп ырдап жүргөн кишини антип анан мага тукурбагыла деп таптакыр болбой койдум дейт, болбой койдум дейт. Жок, ал андай болбойт, эч убакта шекирт устатка каршы ырдабайт», — деп. Анан ушу менен жатканбыз дейт. Баягы түнү менен дуу дуу болуп туруп, эртең менен похмельди да күчтүүрөөк берсе керек го, баш жазмайын, 40-ынчыдан нак эле алып келип туруп эле ошо куюп атканын көрүп калдым дейт. Атаң бергенден кийин эле: «Бай, балдар, бай, түнү менен ойлондук, биз деле сиз жөнүндө ойлондук. Эми токомо мындай катуу айтпасаңыз да, токо бир айтышалы деп бир айтып коеюн, анын мүнөзү бар экен». Анан кийин эле бир маалда эртең менен туруп, антип эл дуу дуу болуп калды дейт, токомдор келиптир, келиптир дешип эле. Бир маалда карасам, ой, током шаңшып элдин ортосунда Аксыда, Аксынын эли дүңгүрөп, жең жок ата жанында турат дейт, токомдун жанындачы. Ушундай экөө сонун кылып туруп шаңышып, элди ушундай бир Мына. шаңга бөлөп, ушундай элдин баары тамшанып турат дейт. Анан баягы 40-дан куюп берген балдар улам менен түрткүлөп болбойсузбу. Коркор ата, айтсаң, эми ушундай элдин алдында бир токому бир айтып коеюн. Анан «Коргол, Коргол» деп эле атыңыз калат. Анан токому качан эми көлөкөсүндө жүрө бересиздер деп койсо да, атаң көрө айтышайын деп чыгып алып турмун дейт. Баягы жаман чоурум менен аты мененчи. Бир маалда Коргол Токтогул атам баягы элден бурулуп, мындай чай иче турган үйдү көздөй күлүп бастырганда эле, алдынан башта дегенде эле баягы тиги тукурган балдар жанымда казганактап турат дейт. Токому көздөй баштап атам дейт деп эле, баягы 40-нчынын деми менен эле токомо бет алып баштап атам дейт. Айт мырзанын ашы дейт, айттырса бар дайындап, кечигип келдиң бурашка, кез келген жерге дагырдап, кардың тойбой жүрдүңбү, катындар жаңы айылдап, сөөк аңдыган эмедей, аштан тойдон калбайсың. Акын Коргол жол тосот, эй, тока, айтышмакка кандайсың дедим десем эле, током баягы бастырып келатып, кокем антип бетке эле ырдайт деген киши тиктеп сал чочуп, «Уят» деп мынте түштү дейт. Мынтип карап алып, «Уят көрө» деп алып, анан өзүнүн эсине ус желкесинен тырыштыра кармаган сармышыктай болгон атаңды, атаң көрө, айтышасыңбы, кел деди дейт. Мен чоордун үстүндө турсам эле, током комузду кайрып туруп эле, мени менен айтышып эле баштап жиберди дейт. Таң уксун көрүм, кулагың уксун деп айтып турамын. Азыр саган айтпасам, ажарымды ачпасам, канбайт да сенин кумарың. Эй, сен 9 ай болгондо, энеңдин толгоосу бышып толгондо, үй турса сыртка жөнөгөн, сени кой короого төрөгөн, корголуна бөлөгөн. Эй, акмак, көтөндөн чыгар кезиңде кудай бир көзүңдү көөлөгөн. Эшитсин көрүм кулагың, эмиден айтып турамын. Элден дары таба албай, эптеп сени бага албай, эшек көз кылып чоңойткон, ой, сенин энеңе жетсин убал. Бу түтүндөн начар ат минсең, ой, бу түз жериңде элең өр болот. Арышың кезен кенен баса албай, ак каны кара тер болот. Кудай куура тардаң адамды, куураңы кулагың укпай кер болот. Сендей карысына таш урган кара өзгөй акмак көр болот. Тоолуу жериң өр болот, төбөсүнө таш урган сендей торпок көз акмак көр болот. Уларлуу тоң өр болот, устатына таш урган сендей уй мүнөз акмак көр болот деп эле каргап атат дейт. Баягы алдастап калып эле, эмне кыларымды билбей калдым эми. Баягы каргап каргап келип туруп эле, камчыны чалап алып туруп, «Атаңды» деп туруп, бир чабайын деп, баягы чалап шилтегендей болду дейт. Дегенде эле баягы чогурумду чапкылаган боюнча эле качтым дейт. Атаңдын көрүнүкү уруп эле, баягы тизги менен сабап эле келатам дейт, сабап эле келатам, чаап эле келатам дейт. А көрсө, током камчы менен мени тап бермиш болуп коюптур эле. Эл күлүп калып калышыптыр дейт ордунда. Баягы өзүмдүн атымын дүбүртү өзүмө аркаман кууп келаткандай болуп, өзүмөн өзүм качып кете бериптирмин дейт. Качып келип туруп, бир каяка келген, бир өзөндүн ичинде жалгыз келип туруп, анан аты да баса албай, өзү да шыркый ооп түшөт да. Ошол жерге жатып алып, анан кийин «Мени эле кудай урбайбы, мени эле кудай урбайбы» деп, анан ошол жерге ыйлап, ушундай кейип атып, анан уктап калыптырмын дейт баягы арактын кесепетинен. Анан уктап, таңга маал ушу жылдыз тарайын дегенде, кайран кокем ойгонгон экен. Ойгонуп, анан ошо сары мындайча каныраак тону бар экен, ошону кийип алып, «Атана, шерменде болдум, шерменде болдум». Анан белиндеги баягы түйүлгөн акчасын эсептесе, үч жылкыга жете турган акча болуптур дейт. Мынаны караңыз. Ак мен муну секин алып алып туруп, эми токомдун алдынан өтөйүн деп, анан баягы түйүнчөктү түйүп алып, анан током барбайбы, баягы мынтип барып, жеңи жоктун үйүнө бардым дейт. Жеңи жоктун үйүнө барсам да, баягы кылчактап мынтип турам дейт да. Эмне дары экен, мынтип турсам, током экөө мындай сөрөдө чай ичип отурушуптур дейт. Анан баягы жерден де, тиги током көргөн жерден баштап эле, бул бут менен баспай, тизем менен басып эле, анан «Айланайын токо, кагылайын токо, айланайын токо». Айланайын, устатам токо, атам токо деп эле тизе ушундай жаным кагылайын, токо, кечир мени. Ой, мен ит болдум, кечир мени, мына силерге элчи тапканым ушул болгон деп эле, кечир эле, кечир деп эле баягы жүгүнүп атам дейт. Токомо жүгүнүп атсам эле, тарс тарс эле дейт атаң көрүп, жеңи жок аксакалдын колунда камчы туруптур дейт, өрмө камчы. Ошо менен аркаман баягы жонума камчы менен тартканда эски тонум айрылып кетти дейт да, мына айра чапты дейт. Э, атаңдын көрүнүкү, эй, сен эмес, токомо мен тике карабайм, уяты жок деп туруп, жеңи жок мындай басып кетти дейт. А ошондо эле токо, кечирип кой, кечирип кой деп атам дейт. Бир маалда кайран током рахмат деп, баягы акчаны көрүп рахмат дейт экен десе, колум мындай болуп туруп, айтканың арыктан өтпөсүн, дегениң айылга жетпесин, аш тойго батпай сарттардын куураган чайканасын ырдап кал, алла көрүп бата берди деп, ошондон бери чайканадан чыкпай ырдап жүрөм деп койчу экен коргор. Эми током өтө ушунчалык бир олуя дейбизби. Айтканы түз келген. Айтканы түз келген, ушунчалык баягы төрт тарабы төп келген жорго эле дейт. Токобузду ушул баары тарыхтан окуп билип, баягы залкарлардан угуп келебиз. Анан экинчи чети ушунчалык айкөлдөй тапканын бар дүйнөсүн эл журтка чачкан деп айтып жүрөт да. Анан эми ошол Токтогул атабыздын элдин ичинде ар кандай айтылган көп окуялар айтылып жүрөт. Эми жөн жеринен Алла Таала ушул акындык өнөрдү бербесе керек ар пендегечи. Эми сиз ушул акындык өнөрбү, жалпы эле ушул элдик өнөр дейликпи, жалпы эле төкмө башка дебестен, баардыгын эле ырчы деп айтып келген экен. Мына романдын ырчы баштап, ырчы Атмайдын баары ырчы болуп келген дейт. Анан жамакчы, башка деп, төкмө деп, эми ал баары ар ушул учуруна жараша ар кандай айтылып келген экен. Эми алардын ким кандай бааласа, ошондой айтылып келсе керек деп ойлойм да. Анан эми залкардын ушул 155 жылдык мааракеси билинбей эле, чындап эле мына карасак, арадан бизге 5 жыл өтүп кетиптир экөөбүздүн деле жолугушпаганыбызга. Мындай эми баягы кол чөнтөк телефондон байланышып турабыз, ал эми мындай маңдай тезге отуруп баарлашканга эмне жетсин да. Дайыма эле боло. Эми андан башка мына сиз Ысмайыл Борончиевдин, Коргол атабыздын далай бир чоң айтыштарын, тамашаларын айтып жүрөсүз. Анан элдер тамашалап, кокеме да окшош деп кээде тамашалап калчу сизди. Көзүң окшоштук, көзүмөн окшоштук. Эми ошол Ысмайыл атабыздан бир ырдап берсеңиз. Рахмат, Абдике. Мынабу биздин жашыбыз эми 70ке таяп калдык, мезгил өтөт экен. Анан бул комуз, анан токтогулдук болуп, ошо Токтогулдун маданият тармагында жүргөндөн кийин мен бир топ жылдар Сейитказы Андыбектин ырларында, баягы 100 грамм Чекмураттар менен жүрдүк да. Андан кийин анан комузга кийинчерээк өтүп, кийинчерээк эме болуп калды. Анан токтогулдук болгондон кийин ушу Токтогул атабыздын, Ысмакендин, эми залкарлардын ырларын биздин поколениябызга, ошо биз менен тең курбуларга ырдап берип жүрөлү деп ырдап жүргөнүбүз чындык. Мейли, анда сөздү көбөйтпөй, Ысмакендин ырынан, Ысмайылдын карылыгын эле бир ооз айтып берейин. Жакшы болот, ооба. Ысмайылдын карылыгын айтып берейин, анан кийин дагы мына жагын көрө жатабыз. Эми Ысмакендер бул залкардын эле, Ысмакемдин көз өткөндө бул эң чоң акындардын акыркы сөзү окшойт деген да бир кеп кылышып, андан кийин көрсө эстикемдер деле, Тууганбай акелер, Ашылар, алардын жолун улаган экен. Азыр чыгып атат. Азыркы замикемдерге Ысмайылдын карылыгы. Кайран бала чагымды кайгырып, күнүм сагынды. Түшүнбөйм ошол мезгилим, түтүнбү, чокку, жалынбы? Ойно бала чагында ойлонуп, күнүм сагында, уурудай тинтип чыкчу элек уйкуда жаткан айылды. Кызматта жүрсөм чалыгып, чарчаган күнүм болбогон. Иштен колум бошосо, илбесин издеп ойногон. Санасам ошол мезгилдер, ой, бүгүн закым го деп ойлоном, ой. Жаңылбай салган жорго элем, жазбайм го деген ойдо элем. Өөрчүп салган жорго элем, өксүбөйм деген ойдо элем. Анда кызыл гүл элек кырдагы, биз кылчакты челек кыйлана, жашыл гүл элек кырдагы, ой, жалоору челек кыйлан, ой. Жандасам боек жок челе, жалбарып сөзүм укчу эле, өкчөсөм чүкөм кончу эле, өз элең айкүр болчу эле, калчасам чүкөм кончу эле, кайкалап айкүр болчу эле. Эми тантаңдап жүрсөм тагынып, аралашсам жаштарга, ой, мага аксакал дешип ат коет, ой. Кыран эле кайран башпы, карып кетип баратат, кыргоолдон түлкүдөн калып кетип баратат, каткырыкты күлкүнө чанып кетип баратат, баштагыдай боло албай танып кетип баратат. Бугарылык деген бир нерсе, кайгырбайт элем тим келсе, мерчемдүү жерден бел алды, белгилүү талай жер алды, үйүң түшкөн карлык, ой, ушул үч акайын элди алдым, ой. Чымырканган иштерим анда чыгып турчу оңунан, чыбыктай болгон кыз келин чымчып өтүп колуман, эми кулаалы көргөн жөжөдөй куюндап качат жолуман. Айдын көлдүн кууларын аралап талай куугамын, абайлабай жүрүпбүз ай төбөдөн тууганын, алыс калды бүлбүлдөп андагы сонун убагым, алтыным деген сөздөрдөн, ой, бүгүн ажырап калды кулагым, ой. Муз чайнаса аш болуп, сызга жатса тер деген, бала кезек бир сонуна баарына моюн бербеген, коңгуроолу куш элек биз кол жетпес жерден сермеген, далбага түшүп айланып талай жерден жем жеген. Андан аз олордуң үйрөтүп качанактарды кармадык, кайран ошол мезгилдер келбейт эми айланып, чарчаган жерге кыйшайып, ой, бүгүн чай иччү болдук жайланып, ой. Жаш кезде көрдүк жыргалды, жалындуу сөздөр ырдалды, кыналып келин кыздарга кызыктуу айткан сыргалды, алдыбызга кут кылсын энең 60 ашкан кул балда, балпайып төргө олтуруп, ой, эми баш мүлжүй турган жыл калды, ой, деген экенсиз. Рахмат, рахмат. Кадырлуу телекөрөрмандар, сиздер «Ак таңдай» телекөрсөтүүсүн көрүп жатасыздар. «Ак таңдай» телекөрсөтүүсүнүн коногу кадимки биздин тоо булбулу Токтогул атабыздын музейинде элибизге белгилүү өнөр ээси, маданияттын майданында, мындай айтканда, өмүрүнүн теңинен көбүн маданиятка арнаган кыргызыбыздын белгилүү чыгаан актеру десек да жаңылбайбыз, ырчысы десек да жаңылбайбыз, акын десек да жаңылбайбыз, төкмө жамакчы десек да жаңылбайбыз. Кыскасы, эң ушул өнөр ээсинин бири Бузурманкул Корошев агабыз болуп отурат. Эми, Бузуке, мен бир кылчайып, мына 2005 жыл өтүп кетти мына. Ооба. Байкалбай. Ооба. Токтогул Сатылгановдун 150 жыл. 150 жылдык өткөнүнө байкалбай 5 жыл мына арадан өтүп кетип отурат. Убакыт деген ушунчалык учкан куш экен. Ал эми 5 жылдан мурда дагы бир айланып келген учурум болгон. Ооба. «Кыштак четинде» деген көрсөтүү тартып, Ооба. Ошо биз кылчайып артты карасак, Токтогул атабыздын өзүнүн жашаган, акыркы жашаган үйүнө барып туруп, экөөбүз бир ошол жерде, ошол үйүнүн алдына туруп ырдаган жерибиз бар. Ошо кылчайып бир артка кайрылып, эл журтка ошону да көрсөтө кетели. Мейли. Адамга кеткен дайыны буйрук экен, көрдүңүз мына токомдун курган жайыны. Суу менен мөлтүр ырак. Кан токон баскан сайына. Эми Эшмамбет акын келгендир, эл ырчысы токомо эңилип салам бергендир. Кадимки калык ырчы келгендир, кадыры күчтүү токомо кадырлап салам бергендир. Бу беш таш менен бел ашып, кадимки калым кул ырчы келгендир, абалын сулап, атанын абыдан салам бергендир. Токомдун жазган күүлөрүн жанаң илимпоздор казгандай, тоолору турат ырдап, бетине нота жазгандай. Талдарын багын карасаң, токон айткан кептердей шуудурап турат ырдап, тоолорунун беттери нота жазган дептердей. Ушул ноталардын үйрөнүп, таланттардын жеринен далайда талант өскөндөй. Анатай акын бир кезде улуу жерге келгенде бир алтындай сөзүн айтты эле: «Бу Кыргызстандын ичинде акындардын мекеси», — деп китебине жазды эле. Ошол кутман жерге келипсиз, сиздин туруп жаныңда толкундап турган убагым дагы током жөнүндө айтып, айланайын, абеке, узарта бергин сурарым. Кабар алып токомдон, туура айтасыз, бузеке. Канча ырчы келгендир, бал тилдүү ашыклыктын арп экен, а балким барып ырдап бергендир. Тарбиялап өстүргөн, колунан алып комузду, тең аксыны келип аралап, Ныязанын ак батаң ушул жерде бергендир. Сейденаң апаң экөөсү тагдырына той карачы, моюн сунуп, бул жерде Кудайдын буйругуна көргөндүр. Ушул жерде жан током өмүрүнүн акырында ополтоп эмгек бергендир. Эми гүлдөсө болду тилегим, күнөстүү кыргыз чарбагы өссө экенмин тилеймин. Ала тоонун койнунда токомдой кыргыз балдары артынан опол тоодой эмгек бар токомдун жок чыгар деймин арманы. Кайрылып ошол келгенче калк менен дайыма жолугушалым ушундай кыштактын аба четинде. Эл түйерге Кудай насип кылды жан экен, ушундай үйүнө келип кетүүгө. Я, баракелде, Абдыке, куш келипсиз. Эми мына эми токомдун үйүнө кирип, бир үрүм жасайлык. Мына, кадырлуу телекөрөрмандар, биздин казынага, ак таңдайдын казынасына кайрылдык да. Эми казынага кайрылгандан кийин, бул акындык өнөр көрүнгөн эле пендеге бере бербесе керек. Ал деген өтө ыйык, касиеттүү өнөр экен. Өтө чоң. Ал жалгыз ошол канчалаган дүйнөдө эл болсо, ошонун ичинде акындык өнөрдү айтылуу ошо кыргыз элибизге, анан айтыш өнөрүн кошуп, ушул казак канатташ бир туугандарыбызга айтыш өнөрүн кошо берген экен. Анан ушул эгиз эл деп жүрөбүз. А негизинен мен мындай айтканда, ушул биздин залкарларды окуп, көбүрөөгүн ушу кыргыз элине берген деп ушундай бир болжоп коем. Баардыгын Алла Таала ошо ченебей баардык элге берген болуш керек. Эми ар ким өзүнүн тилинде сүйлөйт да. Мына көрсөтүү өзүнчө бир кызык болуп, ушундай жакшы болуп отурат. Буюрса, дагы алдында көп көп жакшылыктар бар. Биз ортодо дагы жолугушабыз, буюрса. Кудай кааласа, кудай. 155 жылдыгында, мен ойлойм, Иркутский шаарында, ал жактагы мекендештердин айтуусуна караганда, ошол бир көчөгө атын берет деп атат. Анан ошол жерде бир Токтогул атабыздын атайын эстелигин, айкелин тургузабыз дегендей кылып атат. Мен ойлойм, эми баягы 155 жылдыктагы куру кол калбаса керек, Токтогул өрөөндө белгиленсе да керек. Эми мына көрсөтүүдө акырындап калганда дагы бир ушул ортодон бир сиздин эл журтубузга айткан, азыр угуп калдым, мен ага чейин кайрылдым эле. Ушул Токтогул атабыздын музейине келе жатып, кадимки Токтогулдун шакирти Коргол Досу уулунун музейине кирип, ал жерде дагы ушул кокемдин бир чыгармаларынан аткарган экенсиз. Аны дагы элге коюп берели эми. Ооба, ошо аны эми Коргол атадан жөн чыгып кеткенде болбойт деп, ал жерден да кичине аракет кылып, кичине ырдап өттүк. Ой, келиңиздер, келиңиздер, келиңиздер. Турсункан, кандай, жакшы турасыңарбы? Ден соолук жакшыбы, эсенчиликпи, жакшы турасыңарбы, эсенчиликте? Келгиле, келгиле. Кандай, үйдөгүлөр жакшы? Жакшы. Баягы бүт Кыргызстанга Оштун студиясы менен «Ак таңдай» деп эфирде алып чыгып атып, Абдыбали Акимбеков берге Коргол атама бир кирип, берден бир сиз менен көрүшүп алмайынча, анан кийин кантип анан түзөтүп кетели деп. Ой, жүргүлө. Анан барып, анан Акимбекке, кудай кааласа, жолугабуз азыр, кудай кааласа, чакырып атат. Кана, жүрүңүз, көрүп туралы. Коргол атама бир кирип чыкпасак, анан кийин. Абдыбали бизге кайрылып, анан өтүп кеткен жогору. Келгиле, келе койгула. Мына. Келгиле, мынакей. Коргол атам. Ооба, келе койгула. Ооба. Мынакей. Өзүңүздөн бир сыйра дагы. Ооба, бир аз. Өзүңөр көрүп турган Коргол атабыздын музейи, өзүңөр билесиңер. Курулушунда чогуу болгонбуз. Мына, 1993-жылы 29-октябрда ачылып, ошондон бери элге кызмат кылып келе жатат. Бул кишинин туулган өмүр баяны жөнүндө менден да жакшы билесиң, айтпай эле кой. Мына, бул киши өзүнүн өмүр баянын мынтип баштайт: «Топ жыйында сайраган Токтогулдан кийинки торгойлордун бири элем», — дейт. Өз өмүрүн баштап, өзү жыйынтыктаган киши бул киши. Кайран. Мына, «Бүркүттүн жогдор жөн элем, булбулдун ташы үн элем», — дейт. «Ойлосоң, дүйнө бекерсиң, бир күнү колдон кетерсиң», — дейт. Мынакей, бул сагында айтып атат: «Ойлосоң, дүйнө бекерсиң, бир күнү колдон кетерсиң», — дейт. «18 000 ааламдын түбүнө кимдер жетерсиң? Орус бол да, кыргыз бол, өзбек бол да, тажик бол, тиги Кокондогу көк калпак кийген мажик бол, турпакта калсаң бекерсиң», — дейт. «Дүнүйө» деген ырын негизи чыгармачыл чебер абдан жогору баалайт. Абдан. Бул ырында адамдын өмүрүнүн 5 күндүк экенин, бул жашоого биз байлык, бийлик калтырбашыбызды, бул жашоого биз жакшы эмгек жасап, артыбызда калтырарыбызды, 5 күндүк өмүрүбүздө жакшы бала тарбиялап, элге кызмат кылсак гана артыбызда из калаарын айтат экен да. Ошо жөнүндө айтат бул киши. Бул кишинин эми көп ырларын чыгармачыл чебери жогору баалайт. Турсункан, рахмат. Эми бул Коргол атабыздын музейи курулганда, өзүң жакшы билесиң, мен Токтогул райондук маданият бөлүмүнүн башчысы элем. Менин багым ушул курулушу, маркум сиздин атаңыз Коргол атамдын уулу Ондош акем экөөбүз кол кармашып жүрдүк. Өзгөчө бул жерде Бекмамат Осмоновдун мээнетин айтпасак болбойт. Ал киши анда Кыргызстан компартиясынын Токтогул райкомунун биринчи секретары, өзү келип ченеп, «Ушу элге ушу Коргол атанын музейи болот» деп, өзү жаркылдап курду эле. Кайран киши, арбагы ыраазы болсун. Эми ар бир Коргол атанын музейине келген сайын жүрөк тарсылдайт, жүрөк дүкүлдөйт. Жөн кайрылбай өтө албайбыз, сыйынып өтөбүз, зыярат кылып өтөбүз. Бул киши эми залкарлардын залкары, Токомдон кийинки улуулардын улуусу. Берден жөнөтө албайбыз эми, Абдыбалиге жеткенче Коргол атанын комузда. Комуз турат. Мына, анда кичине бир ырдап, анан мына комузу даяр. Мына, комузда турган турбайбы. Комузу даяр. Биз байкап көрөлүчү. Келген ар бир чыгармачыл кишиге комузу даяр. Анда кой, Коргол атам чыгармаларынан берден бир «Коргол ата макул десе» деп кеңешип, уруксат берсеңиз, Коргол ата. Анда Турсункан, Коргол атамдын уруксаты менен дейли. Кокемдин жанында туруп ырдаштагы өзү абдан о адамды миң кыял ойго салат, чиркин. Коргол атамын илгери. Тууганбай атабыздын 56-жылы Коргол атама бир алгачкы 14 жашында учурашкан бир жери бар, ошондон айтып берейин эмес. Балалыгыбыздын баары көлдүн алдында калбадыбы. Кадимки азыр мына 33 000 гектар жер суу басылып калып, райондун центри, борборунун баары көлдүн алдында калды. Ошол көлдүн алдында Коргол атабыз, Токтогул атабыздардын жүргөн жерлеринин баары ошол жерде да. Анан ошо көлдүн алдында, маданият үйүнүн жанында, бактын ичинде бир сонун чайкана бар эле, эсиңде барбы, Турсунган? Ошо чайкананы көбүнчө элдердин баары Коргол атабызды көрөбүз, учурашабыз дегендер ошо чайканага келишкен. Көрсө, Коргол атам ошол чайканада тери тең туштары менен, аксакалдар менен чогуу отуруп алып, жакшынакай болуп ырдап беришкен. Анан ошо чайканада Коргол атам отуруп алып, өзүнүн тең туштарынын, аксакалдардын жанында өткөн кеткенден айтып, ырдап отурат дейт. А ошо ырдап, Коргол атам ырдардын алдында эле мына кадимки Кыргыз Республикасынын эл артисти, маркум болуп калды, залкарлардын залкалы болуп, ошо Тууганбай ата, Коргол атабыздан абдан чоң үлгүлөрдү алган чоң акын Тууганбай атабыз 14 жашында 56-жылы келип, ошо чайканадан биринчи Коргол атамды көрдүм дейт. Мен Тууганбай экенин китеби боюнча айтып атам. Ошондо келсем, Алтымыш деген чоң комузчу акын, ничке сайлык киши бар болчу. Ошол Тууганбайды Коргол атама учураштырам деп жетелеп келет экен. Келсек, чайкананын кире беришинен кирсем, эл толо экен дейт. Төр жагында Коргол атам, Коргол атам деп эле божомолдодум дейт. Комуз менен төрдө отуруп ырдап отурган экен дейт. Менин элдин тетек жагында байкап карап турам дейт. Айры жагача тилимди, агайын уккун үнүмдү, коңгуроо добуш, кош кайрык комуздан чыккан күйүмдү, эсир өмүр өтөрдү, эл көрүп калсын өзүмдү, улар сымак сайраган угуп калсын сөзүмдү, кайгырамын ойлонуп кайран жаштык кезимди, карчыгадай балалык кайрылып келбей шекилдүү. Кагылайын жаштыгым, чиркин, кандай бир жерге бекинди. О, Кардай чачым ак болду, кайран өмүр сап болду, карышкыр көргөн эчкидей карганда жаным сак болду, карк алтындуу кайран баш оминтип кар төшкө салган кап болду, ок тийген турна баштанып арбаңдаттың карылык, карып калган текедей тарбаңдаттың карылык, калтардан берме жүн кетти, калыбы тайып тил кетти, катып калган карылык, калжаңдабай олтур деп минтип катындарга тилдетти. Ой, о. Белимен кубат күч качты, бетими сакал түк басты, мөңкүгөн менен түшпөгөн мага бир мүйүздүү бале учкашты, агарып сакал чач калды, акылы кетип аш калды, калгасы түшүп тээк калды, кашка түш түшүп ээк калды, кемирейген кезимде эми келин кыз кайдан кеп салды? О, деп ырдап атты эле, элдин баары кыран каткы күлүп атат. Аңгыча нар жакта чайканачы киши: «Ой, Коргол, а пайгамбар жашынан өтүп, ата сакалы оозуңа бүттү, дагы эле кыз келин деп ырдайсың да, уялбайсыңбы?» — деп калды эле. Анда Коргол атам: «А кыз келин дебегенде бу адамдын өзү карыган менен жүрөк карыбайт турбайбы, кыз келин дебегенде келимпир демек белем», — дегенде, элдин баары дуу каткырып калды. Көрсө, жана чайканачы Калназар деген киши өмүрү эгине. Кыл чыкпаган көсө киши экен. Коргоол ата кемпир да ошо чайканашаны айтып атыптыр. Элдин баары кыран каткы күлкү. Анан Тууганбай аке ойлодум дейт, атаңдын көрү, бул кишиге бул элдин көзүнчө учурашканда болбойт экен гой, азыр кете берейин да, анан бир шарты келгенде жолугам, жол болсо үйүнө деле барам да деп эле, анан баягы элдин арасынан секен качып чыктым дейт. Чайкана менен эски центрде базардын аралыгы аз эле болчу, бир 50, 60, 100 метрдей эле. Анан качып барып, ошо базардын оозуна кире бериш жерден анан аркаман жетип барып, Алтымыш кармап алды дейт. «Ой, Тууганбай, сен айбансыңбы? Ой, Коргоол атага атайын ичке сайдан учурашам деп келгенден кийин, бас учураш» деп эле, болбой эле колу башыман алып эле, «Ой, мен сүрдөп атам» десем эле, болбой эле деңдеп жетелеп келди дейт, дегдеңдетип эле. «Эй, кулагын кесип алмак беле Коргоол ата, бас учураш» деп эле келип эле, баягы дуулдап турган элдин көзүнчө келип: «Коргоол ата, мынау Тууганбай деген бала атайын Ичке сай деген айылдан сизге учурашам деп келди» деп эле элдин көзүнчө айтып таштады дейт. Элдин баары дуу болуп эле мени карап калды дейт. Атаң көрү. А Коргоол ата: «Ата, жакшы болгон турбайбы, кана башта» дегенчелик кылды дейт. Карасам, Коргоол атанын тиктегени урусча кишидей болуп, аябай сүрдүү экен дейт. Баягы өзүмдү алдастап турган бала курагым калчылдап калдым дейт. Анан комузду кармап алып, «Башта, башта» деп эл дуулдаганда эле, биринчи комузуму кайрап эле, Коргоол атаны көздөй эле баштап аткан убагым дейт. «Ассалому алейкум» деп туруп эле, мына айта турган сөзүмдү таппай калдым дейт Тууганбай аке. Таппай эле калдастап эле, мустактар чыгып эле, эмне кыларымды билбей туруп калсам эле, баягы асканактап турган эл кыраан каткы күлүп жиберди дейт. Ошонун ичинен бир аксакал: «Эй, туугандар, күлбөгүлө, бала жаш бала турбайбы, айланайын, тартынбайыр да, тартынсаң ырчы болбойсуң, өзүңдү бекем кармап, токтоо кармап, мына баардыгыбыз узун чыкпай сени колдоп турабыз, тартынбай учураш» деди дейт. Кийин Тууганбай акем айтып калчу эле: «Ошол 50 жылдыгыма келгенде Торкен деген жерден учураштым, Доолбек деген аксакал экен. Эй, Тууганбай, баягы Коргоол атаңа биринчи учурашып атканда тартынбайыр да деп жаныңда турган мен болчумун деп учурашты» дейт кайдан киши. Ошондон кийин «А, кудайым, бере көр» деп, Коргоол атама элдин көзүнчө биринчи жолу балалык менен учурашып турган убагым дейт. Ассаламу алейкум, акын атаманбы, алды менен өзүңүң айтайын ырдап саламды. Айылдаш бирге жүрсөм да, атак даңкың билсем да, азыр көрдүм караңды. Ээрчиткен мени киши жок, эч кимдин менден иши жок, эки көзүм караңгы. Бакайдай болгон карысыз, байкарсыз алы чамамды. Ыгы келсе чабарсыз, ырчылык жолго саларсыз, ышкы бос мендей балаңды. Кантип ырды баштаймын, ата, кандайча сөзүн аштаймын? Ала качма чала сөз, арак ичкен мастаймын. Ал кубатыма карабай, бирок айтыш десе качпаймын. Карылардан кеп угам, кара жак далай акынга сизди кайшы айткан деп угам. Толук элден кеп угам, Токтогул Эшмамбет менен топкурдап жүргөн деп угам. Мен ырыз деген баламын, ыгы келсе табамын, арасында шерикмин Алтымыш кадың аганын. Өзүңүздөн от алсам, өрчүр бекен жамагым. Өзүмдүн атым Тууганбай, өйүскүн ичке жерденмин. Өңүңүздү көрсөм деп өзүңүзгө келгенмин. Алайын деп үйрөтсө, ата, акындыктын өрнөгүн деп ырдап бүттүм дейт. Ырдап бүтсөм, элдин баары уудуу болуп, «А, баракелде, баракелде» деп калышты дейт. Эңсеп келсең айылга, балам, ээрчип жүргүн жанымда. Каалап келсең айылга, калбай жүргүн жанымда. Баштабырга кирипсиң, балам, балапан түлөк чагыңда, суунун көркү шарында, бадалдын көркү шагында. Балтанын күчү сабында, бал кошкондой сөз айтып, барган жерде жаңырда, бучкакка төөнү чапкандай, буйдалбастан шарырда, оймоктой оозуң шок болсо, бирок айтарга оюң жок болсо, көпчүлүккө жакпасаң, балам, көрөнгөнгө таарынба, отурган жерден айдай бол, оозго салган майдай бол, жумшактыгы пейлиңдин жылма жибек шайдай бол. Жакпай турган кишиге, балам, жер жуткан карынбайдай бол. О. Томуктай бала чагымда бир кезде токомдун жүрдүм жанында, 17 жыл ээрчидим, өнөрүн угуп телчидим, оозундуру барында басалган эмес өнөрүн, аны падыша менен ханыңда бир балеси бар эле, токомун билгизип турма жагын дей. О. Буладай кара сакалы, ошо букарга кеткен макалы, калтардай кара сакалы, Кашкарга кеткен макалы, эки карыш сакалы, ошол элде айтылган макалы, эки ооз айтам, угуп тур, балам, Эшмамбет акын атаң ой. О. Эшмамбет ак босту минген базардан, айтканда көңүң жашарган, айтшам деген акындар айдалып калчу катардан, о десең ыры чубурган, оозунан кумдай куюлган, а десе үнү кайрандын ат чабым жерге угулган, каркылдап турчу катарда, кармашар акын жок эле катар туруп басарга. Эшмамбет кадыр баркты уган жок, ачыгын сөзүн айтканда букаралашар тууган жок. Каража кайран эр ошо калды коңак жармазар дей. О. Адырга чыккан мекерим, бир кезден ак таңдай акын экемин, аралап топко келгенде ак желе ооздон шекерим, андагыдай боло албай, балам, арып калган кезегим, алып кал, балам, өнөрүм, бир күнүң айылдан жылып кетемин. Күнгөйгө чыккан мекерим, бир кезде көк таңдай акын экемин, көпчүлүктү көргөндө куюлчу шекерим, кадимкидей боло албай карып калган кезегим, кармап кал, балам, өнөрүм, бир күнү калкыман жылып кетемин. Эми билем деп коргол атаны, баламын, бүт элге кетсин атагы, көргөм деп коргол атаны, баламын, көп элге кетсин атагы, кыйыр айтпас сынчы бол, балам, кыргыз элге ырчы бол, Толубайдай сынчы бол, балам, Токтогулдай ырчы бол, анда бердим сага батам ой деп Коргол атам Тууганбай акеме батасын берген экен. Мына ошо Коргол атабыздын батасы менен Тууганбай атабыз эл артисти болду, кыргызга дүңгүрөгөн акын болду. Бата менен эр көгөрөт деген ошо. Баракелде, мына Коргол атабызга деп. Кана, эми калган жактарын көрөлү. Жакшы болду, кудай кааласа. Көп музейлерде башка бир, ошо музейдин жетекчиси башка бир билимдүү, илимдүү киши болуп калат. Бул жерде Кудайдын бергени, Коргол атанын өзүндө тарбияланган, Коргол ата өзү эркелетип өстүргөн кызсың да. Ошон үчүн баардык буюмдардын баардыгы тааныш. Бүт эле Коргол атанын колунда чоңойгон, Коргол ата өзү кызым деп өстүргөн кызы. Эми Коргол атанын уулу Ондош, Ондоштун кызы Турсункан. Бирок Турсунканды музейдин директорун Коргол атам өзү чоңойткон да. Төрт эле сабын окуп кой. Мына: «Кайран өмүр гүлдөй жан, кайгырсаң келбейт миң жылдан», — дейт. «Карындаш урук болгон соң, катташып тургун бир жылдан». Сөзсүз, ооба да. Эми, Турсун, уруксат берсең, мен тиги Токтогул атанын музейинин ичин Коргол атанын комузун алып барып ырдап келейин. Анан келатып, анан кайра ордуна коюп кетем. Муну Коргол атамдыкын алып жүрбөсөм, антпесе болбой турган. Көрсөтүүдө анда соңуна чыгалык. Дайыма ушу чыгармачылык ийгиликтер болсун, жакшы күндөрдө жолугушалык, тойлордо жолугушалык. Рахмат, сизди сагынып күтөбүз. Мен айтайын дегеним эле ушул. Эми сиз бир жагынан караганда чыгармачыл инсан катары, экинчи жагынан акындык өнөрдү, башка обончулук өнөрлөрдүн баарын кошо алып жүргөн инсансыз да. Мынабу айылдагы унутулуп калган таланттарды эфирге алып чыгуу жагы таптакыр кийинки кезде унутта калды да. Мына ушул жагынан сиз көп иштерди жасап атасыз да. Жаңыдан чыгып келаткан жана өспүрүм балдардан баштап, анан унутулган таланттар да тим эле балаардай жармашасыз да. «Ой, сиздерди эл унутуп баратат, ой, келиңиз, келиңиз», — депчи. Болбосо мен деле деп эле өзүбүздүн ишибиз менен кирип чыгып эле калганбыз. Муну мынтип келип кабар алып койгонуңа абдан чоң рахмат, Абдике. Чыгармачылыгың ийгилик болсун, чоң дагы талантыңыз да өсүп, эмгегиңиз дагы мамлекет тарабынан жакшынакай болуп баалана берсин. Кадырлуу телекөрөрмандар, быйыл биздин тоо булбулу Токтогул атабыздын 155 жылдык мааракеси. Демек, жалпыңыздарды, сизди дагы майрамыңыздар менен куттуктап койсок болот. Ал эми жалпы кыргыз элибиздеги өнөр ээлерине, ылайым ар бир пендеге Алла Таалам Токтогул атабызга берген ушул улуу өнөрдү баарыңыздарга ошо төп кылып берсин. Чыгармачыл бийиктиктерде баардыгыңыздар менен жолугушалык. Ушуну менен көрсөтүүбүз соңуна чыкты. Саламатта туруңуздар.